Урматтуу президент, ушуну эске алыңыз. Сиз Кыргызстандын президентисиз. Кыргыздарды колдой турган адамсыз. Сизге дагы түздө түз кайрылабыз. Мына аксакалдын ыйлаганын көрдүңөр. Мына жерде канча жаш балдар, канча аял кишилер баары машинеде жашап атат. Мынакей спрессер, газ полный турат. Акча калбады. Уятыңар барбы силердин, депутаттар? Адамдын эмесинен коркуш керек, убал соогунан. Ошол жакта 1 кило макарон берип койгонуңарды колго кылып атасыңар. Бербей деле койгула, билеттери колунда, алып келгиле үйлөргө ошолорду. Силерден бир сом сурабайт алар деген. Уялбай коронавирус алып келет дейсиңер. Бул эмне деген жакшылык? Өз жандарын өзү багып жүрүштү алар деген. Жыргагандан барышкан эмес Москвага темселеп. Эмес, биз кыргызбыз. Урматтуу депутаттар, биз силерди ушунча шайлаганбыз. Президент бизди колдойт деп шайлаганбыз. Биз президенти жок, мекени жок адам эмеспиз. Биздин президентибиз бар, биз мекенибиз бар. Биз Кыргызстандын жараныбыз. Ошон үчүн сиздерге түздөн түз кайрылабыз. Бул күндөрдө ушундай кыйынчылык убакта кыргыздын тагдырын чечпеген президент, депутаттын бизге эмне кереги бар? Мына 120 депутаттын арасынан бир Каныбек Капашев, Пирматов, Жанар Акаев, Момбеков и Никитина орус болсо дагы кыргыз жаранын ойлоп атат. Кана калган депутат? Эмне, биринчи класстын окуучусубу? Беш депутат керекпиз, калган министр, президентке биз кыргыздар керек эмеспизби? Биз да ушул жерде бала чаканы багабыз деп, эне ата багабыз деп, баардыгыбыз ушул жерде балдарын таштап, бири катынын таштап, бири болсо күйөөсүн таштап, талаада оокат деп жүрөбүз мына. Естественно, бир гана жолду ачып бере албайсыңар 2 сааттык. Биз акча сураган жокпуз. Биздин өзүбүздүн машинебиз менен, транзит менен өтүп кеткенге баардыгыбыз даярбыз. Урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович, бизге автобустун кереги жок, самолеттин кереги жок. Бизге 2 саат убакыт керек. Кандай кыргыз, кандай Казакстандын транспорт министри менен сүйлөшкөнгө духуңар жетпейт? Зачем бизге старик Кубат Бороновго окшогон министрдин? Мына менин да диплом бар, мен да министр боло турган адаммын. Зачем бизге сүйлөшө албаган стариктердин кереги бар? Урматтуу президент Сооронбай Шарипович, Мухаммед Абылгазиев, сиздерге түздөн түз кайрылабыз. Кайрылып уже тажадык. Бизге конкретный жообун айткыла. Мына мындан 10 күн мурда айткансыңар, бир жумада чечилет, чечилет. Соль Илецкийди Каныбек Капашев көтөрүп чыкканда айткансыңар. Сүйлөшүп атабыз, сүйлөшүп атабыз. Канча сүйлөшөсүңөр? Биз эмне, күзгө чейин күтөбүз. Болбосо бизди ушул жерден участок алып берип, биротолу Оренбургка калтыргыла. Жаман көрсөңөр, жаман көргүлө. Урматтуу президент, ушуну эске алыңыз. Сиз Кыргызстандын президентисиз. Кыргыздарды колдой турган адамсыз. Сизге дагы түздө түз кайрылабыз. Мына аксакалдын ыйлаганын көрдүңөр. Мына жерде канча жаш балдар, канча аял кишилер баары машинеде жашап атат. Мынакей спрессер, газ полный турат. Акча калбады. Продуктыга акча жок. Шерменде болуп бүттүң үйлөргө. Тажик менен өзбек деп казактан уялгыла. Кетиңер, болсо 120 депутат. Ушуну көтөрүп чыккыла. Болбосо ак үйдөн чыгып кеткиле. Биз рано поздно өлөбүз. Митинг болот бул үчүн. Айтабыз. Кудайдан корккула. Болбосо бизге 120 депутат, министр, президенттин кереги жок. 250 адамды колдой албаган Кыргызстандын премьер министри, президент, депутаттын бизге эмне кереги бар? Болгону беш депутат. Дагы бир айтып кетейин. Шайлоо болгондо Каныбек депутаттар Капашев. керек бизгечи, андан башкасынын Каныбек кереги жок. Капашев. Полный кыргыздар таштап коет. Жанар Акаев, Момбеков, Никитина, Пирматов, дагы бир эки депутат гана колдоп атат. Чын жүрөгү менен. Калган депутаттар эмне, малсыңарбы? Давай кыргыздар үчүн жардам кылгыла. Биз чыдай албай калдык уже. Биз акчадан кыйналдык. Жолду ачып бергиле, жолду ачып бергиле. Казакстандан жол ачып бергиле. 2 сааттык убакыт керек бизге. Уялсаңар ушул. Транзит жолдору тогуз маалында деле ачык Мынакей, болгон. Аксакал киши ыйлады. Кудайдан корккула. Мен ушу обращение кайра өткөндө күндө дагы айтып 2 сутка үйгө жеткиче элде акча калган жок. 2 сутка дальше Кыргызстанга кетишибиз керек. Бул жерде адамдардын акыркы чыдамы калып атат. Эч кимде акча калган Өмүр жок. бою казак менен коңшу жашап келгенбиз. Ушуга тилиңер өтпөсө. Мынакей. Жакшы, ушул. Силердин керегиңер жок. Ушу жолду ача албасаңар. Кыргыз биз тууган дейсиңер. Бу жер бу жерде токтобоз. Мурдагыдай кетиш эмес. Биз транзитте эч жерге токтобой кетип калышка жолду ача албасаңар кандай немесиңер силер? Адамдарда акчасы калбады. Бу жерден өткөндө дагы 2 сутка жүрүш керек го дагы Кыргызстанга. Кантип жетебиз? Бүт баары машиналарды алып кетпесе. Жол ачып берсин, баарыбыз турабыз. Жол ачып бергиле, жол ачып бергиле. 28 жыл. Болбосо эмне кылган немеңерди, жообуну айткыла бир, мындай билели биз кандай болуп атат ал жакта. Каныбек Капашов айткандай, 30 жыл мигранттар канча акча которду? Мына, 30 жылда бир жолу жардам сурап 60 миллиард. 30 жылда бир жолу болгондо дагы 200 кыргыз ушул жерде, канчасы Москвада, бир ушундай да жардам бере албаган бизге бийликтин кереги жок. Уят, уят. Бет Вообще деген кереги жок жок. экен. Бет деген жок. Бет деген калган эмес, все. Ушунча жаран артынан жардам барып атат. Көбүрөөк болуп кетти, болду. Өчүрүп коелу машиналарды. Биздин президентибиз, биздин сизге кайрылуубуздун себеби Москвада жаткан жана хостелде жаткан балдарыбыздын акыбалы болуп атат. Сиздер такыр ошол балдарга көңүл бурбай койдуңуздар. Аба мейкиндиги жабык деп айтканда шылтоодон башка эч шылтооңор жок болуп жатат. Аба мейкиндиги жабык болсо, жалгыз эле Москвага жабыкпы? Башка жерден алып келип жатасыздар го. Эмне үчүн именно Москвага келгенде эле токтотуп коюп атасыңыздар? Бүгүн эми жана жаңылыктардан Аликбек Жекшенкулов алар деген пиар кылып атышат деп атат. Бул эмне дегени? Бул эмне деп айтканы? Ошол жерде бекер тамак ичип, бекер жатат деп койгондой айтып аткандагыңарбы? Алар жерде, ошол жерде жатып көрсүнчү. Алардын алды уже төрөгөнү калды, боюнда бар келин бар экен, аркасы депрессияга түшүп атат балдар деген. Биякта күндө эшик күн карап атып, биз дагы өлмөй болдук. Ал да биздин балдарыбыз, алар да биздин Кыргызстандын жарандары. Ошон үчүн сиздерден сураныч, урматтуу депутаттар, сиздер такыр эле ошол балдар жөнүндө унутуп койдуңуздар. Ал балдар ушул жака жыргаганынан барган эмес. Ошол үй бүлөнү багалы же жумуш бербесеңиздер, биякта жумуш жок болсо, ошон үчүн барышты да темсе эле ошол жака. Ошон үчүн көңүл бөлүп, ошол балдарыбызды алып келип бериңиздер биздерге. Же болбосо биз да бияктан энелер чогулабыз ошол жерде, балдардын энелери. Уятыңар барбы силердин, депутаттар? Адамдын эмесинен коркуш керек, убал соогунан. Ошол жакта бир кило макарон берип койгонуңарды колго кылып атасыңар. Бербей деле койгула, билеттери колунда, алып келгиле үйлөргө ошолорду. Силерден бир сом сурабайт алар деген. Уялбай коронавирус алып келет дейсиңер. Коронавирус чыган электе, марттын 22синен бери жетишет алар ошол жакта. Бизде даже комендантский час боло элек кез болчу. Эмне үчүн ошондо алып келип койбодуңар? Билеттерин колуна алып отурган балдар ошол жактагылардын баары. Биз биякта күтүп атып, жинди болуп, нерв болуп калмай болдук. Эмне коронавирус андан башка жерден алып келип атышат го. Ошол кезде тосуп албайт белиңер? Тиги арабтардан келип аткан кезде коронавирусту келип алган аягында баарын өзүңөр күнөөлүүсүңөр да. Баарын эле баягы ошол жакта жаткан балдарга шылтайсыңар. Алып келгиле, же болбосо биякта ата энелердин баары чогулуп, биз да чыгабыз. Бул эмне деген жакшылык? Бул эмне деген? Өзүңөргө керек болгондо жанталашып чуркайсыңар. Жана Аликбек Жекшенкулов деген пиар кылып атышат дейт. Эмнесине пиар кылат алар? Эмне, депутаттыкка өтүп өттү беле пиар кылгандай? Пиарды силер кыласыңар. Баланчаңды жасап берем, түкүнчөңдү жасап берем деп, жанагы бала айткандай, артисттердин баарын жалдап келип, пиарды силер кыласыңар, биздин балдар эмес. Алардын көздөрү жалдырап, үйлөрүнө келе албай отурушат. Кандай силер, кандай күтсө болот силерден? Эмне күтсө болот силерден? Жаны күйгөндөн жана бала ыйлап атат, атып салгыла анда деп. Бул эмне деген? Ягы ошол балдарды ошого чейин алып барып атасыңар. Биз ошол жака боткон балдардын энеси атын баарын чогултуп, биз дагы чыгабыз бияктан, Кыргызстандан анда. Бул эмне деген жакшылык? Өз жандарын өзү багып жүрүштү алар деген.